Вице мэр катары жерлер убагында берилип, каражат бизде ошол жерге бөлүнсө, анда бир жылда могу маселе толугу менен чечилет, кепилдик берем. Канча каражат бүгүнкү күнү керектелет жана сиздер жергиликтүү бюджеттен канча карап атасыздар жана республикалык бюджеттен канча каражат бүгүнкү күнү сурап атасыздар? Бизге бүгүн ички чарбалык иштерге жана биз суу түтүктөрдү өткөрүп атабыз деп маалымат берип кеттик. Ошолорго биз мэриядан карап атабыз ал акчанын баардыгын жана жаңы водозаборлорго бизге республикалык бюджеттен жардам көрсөтүлсө, анда бул Башкара суу жаңы суу водозаборуна 150 миллион керек болот. Сельский деген 3 гектар жер тилкесине дагы биз 120 миллион керек болот жана контррезервуар деген жер участогуна дагы бизге 180 миллиондой каражат керек болот. Эгерде ошонун баардыгы бизге берилсе, бир жылдан кийин Бишкек шаарында алдын ала бир резерв болот суу боюнча. Бүгүнкү күнү мындай маселе жаралбайт.